Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Apalar, eceler, karındaşlar, ustazlar, damlam, Allah'ım razı olsun bağırınızlardan. Bir uçurda budun damla degen at ayavay dağazalangan. Oşunday ulu kişinin kızmatı, emgegi, duası, momentip. Қырғыз еліне жұмырай жұртқа қызмат қыла тұрған мықты медресенин түптөлүшүнө себепші болған да мына көріп атасыздар өзіңіздер өскен дамыла ошол мен бишкекке шаарга келген тушта келген ошондон бери ушу дин кызматында аллахым ыраазы болсун эми атадан жакшы бир туяк калат деп элибизде жакшы сөз бар мына нажиулла аллахым ыраазы болсун ушундай даңазалуу улуу Құр'ан қызматшысының ұлы өзі дагы мына Құранға кызмат қылып атады. Бұл бір тарабы өзі тарабы өзі датқа деген аталыш титул ушул ысымдын өзү чоң бир төө көтөргүс қылымдардан қылымға даңазаланып кала бере тұрған чоң бір ысым үсім. ушундай ысымды көтеріп жүрген аталышты уят қылбай жер жерлерде қайырымдылық қылып жүрген силердин барыңардан алла таалам разы болсын эми айта берсе сөз аябай көп чындап айтканда бул датка айымдардын кылган иштери өтө эле чоң да мен сабактарымда да чоң белгилеп өткөм аллахым разы болсун ушундай ким тандаган билбейм айтор ушу кеңешип тандаган болуш керек дат айымдар деп ошол атыңыздарга жараша ушу ысымыңыздарга жараша жашай бериңиздер аллахым разы болсун пайгамбарыбыз мухаммад саллаллаху алейхи вассалам адам баласы бұл жарыкчылык менен қош айтышып көз жумушу менен 3 ишинен башқа кыймыл қызмат жумушунун бары токтойт деген Үш еле иш токтобойт менин де үш ишим өскөн Дамыланың да үч иши нажибулла устаздын дагы сиздердин дагы үч ишиңиз бар Біріншісі садақа садака жалпы коомчулук пайдалана тұрған кайрымдуулук чыгарып қойсаңыз, көз жумгандан кийин да ал токтобойт сообу кантип десе ылдыйышка мындай бір ылдыйлатып құрылған чоң каналдан су өте шар сияқты, сыяктуу сияқты аккан ошондай барып тұрады жалпы коомчулук дегени мусулман дагы кафир дагы адамзат дагы айбан дагы туурусу дагы уурусу дагы пайдалана турган кайрымдуулук мисалы бир дарак эгиптир анын көлөкөсүнө уру деле көлөкөлөшү мүмкүн да туру деле көлөкөлөшү мүмкүн адам да пайдаланат канаттуу да пайдалана берет ар кандай ушунун баарынын сообу ошол дарак тиккен адамга жетип турат да садака жарыя деп мечит курулуп атат садақа жария деп килем салып қойып атады ичине садақа жария деп жолдорго жарыктандырып коюп атат жолдун аңгегин түздөп коюп атат арыкты агызып жолдун чекесинен сууну агызып коюп атат аялдаманы оңдоп коюп атат айтор ушунун бүт баары жалпы коомчулук пайдалана турган кайрымдуулук сиздер чындап айтканда бир кайрымдуулук кылдыңыздар мен аябай таң калам жоомарттыгыңыздардан аллах таалам ыраазы болсун пандемия күчөп турган учурда дары дармекти бекер таркаттыңыздар баягы дем аппараттарды берип аттыңыздар анын ичинде мына мен өзім бармын ошону ошо ооруп жаткан учурда ошол мүңкүрөп жакындан жардам қылып аябай көмөк көрсөттүңүздөр сиздерден көмөк алып жашосын уулап жетпеген ажалына ушу жашап келе жатқандарды атын да тааныбайсыздар да бир үй бүлөнү толук боюнча сактап калдыңар бир канча үй бүлөнү ошонун сообун бүт баары силерге бир илим бар бир китеп бар андан пайдалана турган кылып китепти басып чыгарып койсоңуздар куран таркатып койсоңуздар же куран ачып окуй турган жөнөкөй эле бир орундукту столду же құран жаттоочу бала менен кыздын отура турган талпагын төшөгүн даярдап берип койсоңуздар ушунун өзі дағы сіздер ошону оқығандай соопко ээ болуп көзүбүз өткөндөн кийин жетип турат үч иштин үчүнчүсү ушул жакшы бир перзентти тарбиялап окутуп кийинтип анан өтіп кетсе ушул тарбияланган бала өтіп кеткен атасы менен апасына дайым дуба кылып турса дуасы дубасы аққан су суу ылдыйлап кеткен сыяктуу ушул жасаган иш үч ишинин сообу үзгүлтүксүз жетип турат сиздер өзүңүздөрдүн акыретиңиздерге баарыбыздын түбөлүк жайыбыз болгон акыреттин биринчи аялдамасы аталган мүрзөгө камылгаңыздарды мол кылып кылып койду даярдап алдыңыздар да даярдап алдыңыздар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саллам өзү көрө албастык кызганыч өзү харам дурус эмес болбойт мисалы дамыла бір жакшы кийинип алса аягын өтіп, биягын өтіп эле өзүмчө эле ичим берсе мен анда дұрыс эмес да ушул кызганычыман күнөө алам силер деле бір тойға барғанда келіп, бір бирөөнүн көйнөгүн көрүп ооруп каласыңар го чалып жазып уй эртең барбайлыбы дордойго мен бир көйнөк көрүп келдим тиги элмирадан жарашып жарашыптыр ошол мага да жарашат деп жарашпаса өзің өзүңөр жараштыра бересиңер ушул қызғаныч өзі күнөө Бірақ, пайғамбар қызған кызганычтын ішінен екен уруксат берген Екен уруксат берген мен ошол екі, екі қызған кызганыч менде бар да ачыгын айтыш керек Пайғамбар айтқан, бір кишиге аллах таала байлық беріптір. ал байлығын өзіне де жумшайт экен адал жол менен курсагына кийимине үй өсіне жумшайт экен анан аллах жолына да жумшайт экен кайрымдуулук қызғанса деп кызганса соо алат да мен азыр силерге кызганып атам чын көрө албай атам да силердин жасаганыңарды эмне үчүн ушулар ушинтип жасап койду эмне кылып жүрөм мен деп атам да чындап чын медресесин бүтүрүп берсеңер залын салып берсеңер дааратканасын белендеп берсеңер мыктылап мисалы сонун кылып кооздоп берсеңер эмне үчүн мен ушулардын катарында болбойм эмне үчүн мен салым кошо албадым деп кызганып атам анткени силер соопту алып кеттиңер да экинчиси аллах бир кишиге билим бериптир ал билимин тарқатып атады. жер жерлерде мен мысалы, ушул өскенде мына кызганып атам Медресесі бар заңкайга қайға таркатып тарқатып бир силерге қызғанам бир бул кишиге кызганам да ушул кызганычым менен мен азыр сооп алып атам да аллах таала соопту бере берет ушу анан кызганып атат десе чалканча жатып эле кызганып коюп ояқа жатып бір уктап бияка жатып бір уктап Бүгін бір сооп алып қойыншы деп жүрө бербегиле Біз ұып келдік ерте менен бир балкондан чыгып туруп ана ошону бир кызганып коеюнчу деп коюп жок андай болбойт чындап силерге окшош чын дилден жасап жакшы иш жасап жаткан адамдарды кызганыш керек чындап илимин берип аткан куранга кызмат кылып жаткан мына ушундай инсандарды кызганыш керек да аллах таалам ушул ишиңерге ийгилик берсин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхим ваалм пайгамбар саллаллаху алейхи лам аллах таала мынабул коомго ушул силерге силердин ата энеңерге эе эже сиңдиңерге ага иниңерге тууган ура үй бүлөңөргө алсыздардын кылган батасы менен жардам берип турат деген алсыздардын кылган батасы менен жардам берип турат ишиңердин илгерилөөсү баякы бир учурдагы окуп алып койгон диплому менен эмес же өтө тил билги же үч тил билүүсү менен же аябай чыйрак адамдын ичине кирип мамиле кылып кетүүсү менен эмес момундай болуп көзүн ылдый каратып сыртка чыгып баса албай болгону тиктеген эле куран болгон кыздардын батасы менен силерге алла таала жардам берип атат чыга албайт чындап айтканда базарга бара албайт катуу сүйлөй албайт тарсылдатып баса албайт силер сыяктуу ақшасын сарптай албайды анткени алсыз ал жагынан ошондо алсыздарга кылган кайрымдуулугу менен аллах таала мынндай болгон мусулман коомчулугуна же болбосо сиздердей болгон жамаатка жардам берет деп пайгамбар айтты пайгамбардын доорунда эки бир тууган бар эле ага ини ушунчалык кедей жакыр эле чоңу өтүкчү эле болгону өтүк көктөйт эле ошол эптеп ушу өтүк тигип өтүк көктөп өтүк жамат күн көрөт эле кичинеси анын кесиби ушул жөн эле эртең менен туруп пайгамбардын мечитине келип пайгамбардын айланасында отурган сахабалардын аркасына же арасына кошулуп пайгамбарга түшкөн вахийни угуп сухбатына катышып сөзүн аябай сиңирип анан кайра кетчү келе жатып ар кимге айтып кетчү үйүнө келе жатканда алыс эле бир да жолу өзүнүн үй бүлөсүнө кам көрбөйт эле бир да жолу нан эмне болуп атат чай эмне болуп атат тамак эмне болуп атат кийими отунсуз эмне болуп атат иши жок эле ушул инисин инисинин келинчегин уул кызын өтүкчү агасы карап турчу нанын чайын этин суусун кийимин отунсусун белендеп берип турчу бир күнү агасы пайгамбарга арызданып келди я расулалла мен сізге өзүмдүн бір туған инімдің үстінен арызданып келдім. Емне болду деді. агасы айтып атты я расууллах менің бір туған иним бар Құдайдың құтты күнү ушу сіздің ушул медресеңиз ушул мештіңізге келіп, ушу сіздің сұхбатыңызға катышат үй бүлөсү менен бир іші жоқ. Баған баарын кепілін мен мойным алганмын отун суысын, кийим кечесін, тамағашын мен белендеп қамсыздап беремін, деді. Пайғамбар айтты Пайғамбардың ағасына айтып маған бир эле сөзү мага ошондо катуу тийет ушунчалык таасирдүү пайғамбар айтқан сөз ла алла, ла би сен бир туған иниңе қылған қызматың менен болғаны өтікші болып тұрып өте бай адамдай аллах тааладан ырыскы алып атасың ошолиниң иниңе жана иниңдин үй бүлөсүнө жардам кыла бер аллах таала сенден эч качан ырыскынын эшигин жаап койбойт деген көрдүңүзбү илим жолуна келген пайгамбардын сухбатына катышкан бир туған инисине жана анын үй бүлөсүнө жардам берген се... себеп менен болгону өтүк тигет ті бирок ушунчалык бай киреше болгон бардар киреше алып турган ошондо ооба деген э расул алла иним ушу сиздин сухпатыңызга каттагандан мұрдағыдан да бір үч төрт есе көп пайда кирип атат маған өзіме жумшайм инимдин үй бүлөсүнө жумшайм бирок баары бир бир эки айлык кара курсагыбызга тамак ашыбызга кийим кечебизге жана өйдө запасы ашып калат деген екен. анан бұл хадисти уккандан кейін кээ мен қарыз елем Бұл медресеге жардам бергенден бері қарыздан құтыла албадым же контейнердегі баяқы жоғалып кеткен көптен бері келбей қалған баякы оптом алып кетчү қардарлар че то жок не то дебегиле келеді. деген ал ұшыл екі аяқтың үстінде басып бирөөнүн сүйлеп жатқан сөзін бирөөгө имне деп атады дебей ұғының өзі чоң байлық ұшыл. Ұшыл өзі чоң байлық. таңды көріп, күндүн батқанын көріп өзі чоң байлық ушул мынандай медресеге келтеген акчаны суна албасаңыз дагы кылтыр жылтыр кылып ушул көптүн катарында мен да бар болып турайын деп бөлүшүп кичинекей ақша берип коюунун өзі чоң байлык да досуңуз менен ало амансыңбы деп аға, анын сөзүн ооба дегендеги уккандын өзү чоң байлык аллах таалам ушул болған болгон хафида кыздарга кылган айынан ата энеңиздер тирүү болсо аларга өтіп кеткен болсо жаткан жерин беш баа үй бүлөңүздөргө ага ини эже сиңдилериңиздерге аллах ошол бекем терең мол ыйман берсин чың ден соолук берсин узун өмүр берсин кенен ырыскы берсин берекелүү жашоо берсин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхим саллам мен үммөтүмө эки нерсе таштадым эгер ошол эки нерсени бекем кармасаңар Еш качан адашпайсыңар деген Еш качан адашпайсыңар деген Біріншісі аллахтын китеби болған куран екіншісі пайгамбардын сонната. Сіздер ушул екі нәрсеге кызмат қылып атасыздар Екі эки нәрсенің жатталышына бекемделішіне, жер жерлердегі үй келіп қыздар кыздар өзүн жерден куран жаттап кетишине укмуш мыкты себеп болып атасыздар ушул жерде канча кыздар окуп атса бирөөсүнүн да ата энесин тааныбайсыздар туурабы бирөөсүнүн ата энесин тааныбайсыздар аллах таалам пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жакшы ишке себепчи болуунун өзү ошол жакшы ишти өзү жасагандай соопко ээ болот деген азыр эле өскөн устазыбыз айтып өттү ким бир жакшы ишке далалат кылып себепчи болуп ишарат кылып келгиле мен мынуну байқап қалдым сен де салым кош ортоктош бол деп ушуга бир ишарат кылып тартып жеңинен тартып колунан жетелеп келген инсан өзү ошол жакшы ишти жасаганда сооптун бүт баарын алат деген да ошентип кимдир бирөөгө чалдыңыздар жаздыңыздар группа ачтыңыздар өзүңүздөр ушу датка айымга дагы ошол канат кулачыңыздарды кеңейтип ушуну бүтүрүп бериңиздер ушул медресени тахфизди марказды ушону куран жаттоо марказын бүтүрүп берүүнүн өзү Құран жаттай албасаңыздар құран жаттағандай соқ соопко е болуп атасыздар ушуну бир біліңіздер. анткени пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи васаламга тээ алыскы аймактан бир киши бир жаш жигит куржунун асылып асынып пайгамбардын алдына келіп, я расулаллах өзү алыскы аймактан келатам дал ушул сиздин мадина шаарына кіргенде, қашайып, төө, мүдірліп, жыгылып өліп қалды сапарым бұяқты өзі алыс бара жерім. Жолым жолум аябай алыс Мүмкін болса, бір төңіз болса беріп турсаңыз барып мұқтаждығымды бүтүрүп келе жатқанда төөнү таштап өтім деді. Пайғамбардың бир эле төөсү бар эле деген ал төөнү пайгамбардан башка минүүгө уруксат эмес эле минет эле бирок пайгамбардын бірақ алысқа бирок алыска берилбейт эле ошондуктан пайгамбар айтты менде мұны төөдөн башка төө жоқ. Бірақ бір инсанды білем анын төсү мага караганда көбүрөөк келе. жүр деп колунан жетелеп ошол сахабасына барды жагдайды түшүндүргөндө пайгамбар отомчу болуп аткандан кийин баягы киши сүйүнүп бир төөнү токуп туура тартып баягы кишини куржунун алып басып анан мингизсе баягы мусафир төөнүн эсине ийилип алып колун бооруна алып ыраазычылык билдирип рахмат деп ушунчалык ушул ыраазычылыгын билдирип атса пайгамбар жупуну гана акырын келип төөнүн оң жагындагы үзөңгүнү кармап баягы төөнүн үстүндөгүө мынтип кармап качка тишин көрсөтүп жакшы ишке себепчи болгон дагы ушу жакшы ишти жасагандай эле болот э төө бере албадым бирок төөнүн ээсин таап бердим да деди пайгамбар кара жупунулугун карагыла пайгамбар ушул хадисти өзү айткан өзү төө таап берген карабайсызбы мисалы мынаке мисалы кимдир бирөө билди же экөө билди же үчөө билди бир төртөө өңөр билдиңер дагы анан калган бүт баарын тарттыңар да ошентип тарткандар кошулгандардын бүт баары куран жаттагандай ушу соопко ээ болуп атасыздар да аллах таала ушу сиздердин урпагыңыздардан эч качан ушу бир жаман адамдарды чыгарбасын урпагыңыздардан аалималарды хафиз хафизаларды чыгарсын куранга кызмат кылган инсанга куран кызмат кылат бір біліңіздер құранға азыр кызмат кыла беріңіздер құран кызмат кылат менің бір сабағым бар құран сізді тааныйбы деген куранды құран сізді тааныш үшін сіз құранды танышыңыз керек барақта оқышыңыз керек же аға кызмат кылышыңыз керек ошондуктан пайгамбарыбыз саллаллаху алейи алм эмне деген құран менен муса құран менен орозо қияматта өз ээсин жетелеп бейишке киргизет деген ошол куранга кылган кызматыңыз себептүү куран сизди эртең жетелеп бейишке киргизе турган болсын. эч качан кем болбоңуздар эч качан арыбаңыздар кадамыңыздар эч качан токтобосун таштаган кадамыңыздарды аллах таала ушу берекелүү кыла берсин сиздер барган жерден сиздер турган жерден сиздер каттаган жерден дайым ушундай мыкты инсандар чыга берсин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхим васалам сахих хадис пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи лам айтқан қазынашы деп араңардан ақша бирөө ақша жыйнайбы ушундайбы ошол жөнінде айтып атат бір чоң топ бар бір чоң топ бар алар кимдир бирөөнү өкіл қылады аға ақша жинап берет ошол қазынашы ақша жыйноочу аль муслим мусулман ал амин аманатка бекем анан төрт сыпат бар төртүнчүсү кайсыл десе бары ишеним артып ошол жаққа беребиз да туурабы ооба ошол жака беребиз ошол жака жетеби ооба деп берсе ошол убада кылынган жерди жерге адаштырбай акчаны өзүндөй кылып алып келіп берсе деп атат ушул берсе жанынан акча чыгара албаса деле деп атат ал киши акча жыйнаган киши каттап жазган киши жанынан акча чыгара албаса деле алардын акчасын жыйнап ордуна алып келіп бергендиги үшін, жыйнап аманатқа бекен болгондугу үшін дағы, чөнтөгүнөн акча чыгарбаса дағы, ал дағы ошол кайрымдуу инсандардын катарында қайрымду болып саналат деп атат Көрдіңіз көрдүңүзбү қандай мыкты сөз айткан эми ушуну ааымдар айтып жатат ушулар деп Ақча акча жыйнашты берди анан бирөөсүн өкүл қылды, ал акча берген жоқ бірақ тигилердин акчасын алып келіп, берді анан алар курган имарат же мечит болду же медресе болды. эми сөз ошондо туруп атат мечитке кирип намаз окуган инсандар медреседе куран жаттаган инсандардын сообуна ортақташ болобу десе ислам аалымдар бир сөз бир ооздо баары намаз окуган инсандардың соғынан, аллах таала аларга сооп жеткирип турат деген куран жаттаган инсандардын сообунан сооп жеткирип турат деген даража ар бир инсанга бериле турган даража курандын аяттарынын жана тамгасынын санынчалык даража бар ошол куранга кошкон салымыңыздар кылган кызматыңыздардын айынан аллах таалам бул дүйнөдө да ахиретте да даражаңыздарды бийик кылсын кадырыңыздарды эгиз кылсын ә... зоболооңуздарды жогору кылсын эч качан мүдүрүлтпөсүн ден соолугуңуздарды аллах таалам чын кылсын мынабул кылып аткан кызматыңыздардын айынан аллах таалам урпагыңыздарды узун кылсын кыяматка чейин сиздердин урпагыңыздардан аллах таалам динге куранга суннага ыйманга мусулманга кызмат кыла турган эң мыкты коом чыксын амиа аллахым ушул эжекелерден апалардан қарындаштардан, бұларды төрөп оқытып, кийинтип тойгозуп тарбиялап өтіп кеткен ата жашап жатқан ата энелеринен үй бүлөсүнөн жолдошторунан уул кыз перзенттеринен аллахым өзің разы болгун э раббий эки дүйнйөнүн түрдүү апаат кырсыгынан өзүң сактап эки дүйнөнүн ийгилик жана бактыуна жеткизгин куранга өзүңдүн китебиңе кызмат кылгандыгы себептүү урпагынан аалим аалималарды хафи хаизаларды чыгаргын Құр'анға қылған қызматы менен анын айынан аллах Құр'ан бұларды буларды бейишке жетелеп кіргізе тұрған денгілік жеткізгінен. аллаху акбар